Ассалому алейкум, достор! Бүгүн менин каналымдасыздар. Бүгүн кайрадан мен, KGдан. Бүгүн мен сиздерге кай жерден стенка алат, ошону көрсөтөмүн, кай жерден бомба алат, кай жерден белый взрывчатый бомба алат, взрывчатый. Азыр мына жерден, короче, стена алат. Мына жерден, бул жерден, мына жерден стена алат. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, азыр стена алат бияктан. Мени бирөө атып атат, достор, качабыз. Еще каерден бомба алат десеңиздер, азыр мен сиздерге көрсөтүп берем. Бул адам катып калыптыр, өлтүрбөй эле коелук. Бомбаны бияка секирет дагы, биякта бомба бар. Ушул жерден бомбаны использовать этесиң дагы, аласың, бомба аласың. Достор, мына бомба алдык, көрдүңүздөр да. Каяктан белый, короче, белый бомба аласың десеңер, белый бомбаны могул жактан аласыңар, тренировкадан. Бул башка карта деп таппай жүрбөгүлө. Мына жерден аласыңар, достор. Мына жерден атып катып коеюн. Кай жерден эмени аласыңар десем, азыр милдейм, ошол жерге милдейм, ошол жерден аласыңар, могул жерден аласыңар, могул жерден. Мен түшүндүрө алдымбы, достор? Түшүндүрө алсам, мен өзүмдүн указымды аткарган болом, достор. Орусча айтканда, указ ошо. Достор, ушул, короче, обновление мага жакты. Себеби дегенде, буга любой күчтү койсоң болот экен, даже кыздарга эми олуктун күчүн койсоң болот экен, достор. Кыздарга, балдарга боло берет экен, достор. Ошон үчүн бул обновление мага аябай сонун жакты, достор. Мен мурун Алок менен эле ойноймбу, Хаято менен ойной албайм же Рафаэль менен ойной албайм же Шани кыздар менен ойной албайм дегенде, мен жаным аз калса, аптечкам жок болсо, кантип жанымды толтурам деп, Алок менен эле ойночумун. Азыр мен любой персонаж менен ойной берем, достор. Всем пока, достор. Бизге болгон убакыт соңуна келип жетти. Всем пока, достор. Мына жерден бомба алат, айтып коеюн.